хотел бы чтобы мы почтили память погибших минутой молчания коопсуздук кеңешинин катчысы алға улуттук қаза күтүү күнүндө марқымдарды норматына 1 мүнөттүк тыныгуу өткіріп, андан кейін чек арадагы агрессивті қол хронологиясына тоқталды. 14 төртүнчү сентябрда башталған ок 16 он сентябрда 1 ғатар сүйлөшүүлөргө қаравай күчеп кеткен арасында экстремистік террорсттик уюмдун мүчөлөрү жүрүп ошолор бір кишини таптык ошолордун арасында мына азыр афгандын өкмөтү ошол экини тастыктап берип атат арасында афганистандын жараны да жүрөт жанагы афганский пуштунка деген кийип алып колуна курал көтөрүп алып туруп боевиктердин арасында жүрөт жаранша жаранча кийинип алган бизге кол салгандардын арасында ушул экинин баары тең бул эл аралык жана экстремисттик уюмдардын катыштыгы бар тажикстандын бийлиги ошолордун наемниктердин услугасын пайдаланып отқанын билдирип атат бул кыргыз тарап тажиктердин кол салуусу боюнча алдын ала маалыматы болуп ага даярдык көргөн бул багытта мамлекет башчысынын катышуусунда бир нече жыйындар өткөн бирок тажиктердин аскердик оор техникаларды колдонуп бардык чекте айылдарга оқ чыгарышын кыргыз бийлиги күткөн эмес командалар установкалардын баары кеткен даярдыктар жүрүп аткан бирок мындай полномасштабный мындай күч менен мындай бир маалда баардык границанын периметринде ушул баткен областынын лейлек баткен районунун бардык участогунда бир маалда ушундай кол салат деп күткөн ә, эмеспиз бүгүнкү күндө лейлек баткен жана чоң алай райондорунда абал турукташа элек бул ирет чек ара чыр эмес атайын пландалган агрессивдүү кол салуу болду деди коопсуздук кеңешинин катчысы азыр биринчи кезекте жүз отуз жети миңдей убактылуу жайларда жашагандарга шарт түзүп айылдарда интернет жарык берилип жарылган көпүрөнү оңдоо иштери жүрөт

куралдуу күч түзүмдөрүн колдоо максатында мамлекет башчысы атайын жарлыкка кол коюп анда аскердик кызматкерлердин кошумча айлык акыларын сексен пайызга чейин көтөрүү жеринде жигердүү иштегенге шарт түзүү жактары каралган азыркы тапта коогалаңдын жалпы зыяны бир жарым миллиард сом болгону божомолдонууда бул суммалар атайын иштеп жаткан комиссиялардын тыянагы менен кайра көбөйүшү ыктымал элиза нурматова чыңгыз жумагулов ала тоо жыйырма төрт